Улуттук банк 24-сентябрдан тартып тарыхый окуялар сериясынын Евразия экономикалык бирлигине 5 жыл коллекциялык күмүш монетасын жүгүртүүгө чыгарат. Бул туурасында Улуттук банктын басма сөз кызматы билдирди. Тарыхый окуялар сериясындагы Евразия экономикалык бирлигине 5 жыл коллекциялык монетасы Евразия экономикалык бирлигинин түзүлгөндүгүнүн 5 жылдыгына арналган. Бул монета ЕАЭБке мүчө мамлекеттердин борбордук банктарынын эл аралык монета чыгаруу программасынын алкагында чыгарылган, деп билдиришти Улуттук банктан. ЕАЭБтин расмий эмблемасы жана ЕАЭБке мүчө өлкөлөрдүн түстүү ыкмада берилген туулары менен бирге түшүрүлгөн беш саны монетанын алдыңкы бетинин негизги сюжетин түзөт. Монетанын сол тарабында мүчө мамлекеттердин улуттук белгилери чагылдырылып, тегеретте «Евразия экономикалык бирлик», «Евразийский экономический союз» деп жазылган. Монетанын арткы бетинде биригүүнүн символу катары жер шарынын элеси берилип, ага ЕАЭБке мүчө мамлекеттердин улуттук оюулары жана беш саны түшүрүлгөн. Ар бир күмүш монета акрил капсуласына жайгаштырылып, сапатты тастыктаган сертификат менен өзүнчө кутучага таңгакталган.